1000 сом жол коюп бер. Мына бастырып. 1000 сом жол коюп бер. Мына бастырып бир айланып. Бу несі бар эми? Өспүрүм жакшы аттуу балдар. Өспүрүм, жакшы аттын балдары экен. Силерге жакшы палбан. Жалал аттыктар багылып атат. 60ка 1000 сом. 60 000 сомго 1000 сом жолун сурашты, берген жок ушулар. Бул тору ат жазга үч асый болот экен. 150 000 сом сурап атыптыр ушул атка. Өтө чоң ат экен мында. Ушул ат кызыктырган болсо, мына тору ат. Айгыр үйүрдө жүргөн ат экен. Үйүрдө жүргөн ат. Үйүргө ушундай чоң кебетелүү ат издесеңиздер, номерин айта кетейин. 75 менен. 075 менен 130. 130 130 660. 664. Мындай башын көтөрүп койсоңуз. Жок, 170. 1,70 экен бою болсо. Болду, ушу беришиңиз. 150 кам бар. 150 000 сом кеми бар экен. Азыраак кам. Кайсы жердин аты дедиңиз? Жалал Абадтын аты экен. Мына үйүрдүн атын издесеңиздер, номерин сиздерге көрсөтүп кеттим. Чалсаңыздар болот. Жаздың беле? 75 менен 130 660. Мына жоош ат экен. Жок, же. Улакка чабып көрдүңүз, көрбөдүңүз? Жок, улагы жок. Улагын айтсаң, улагы чаба. Улагын чаба элекмин дейт. Айтпай эле коеюн дейт уягын. Жок, улагы. Реальный айттыңыз да, бардыгы бар дебей. Жалган айтып эмне кылар? Керек бар. А бул кашканын дагы баасын билели. Канча жашар бул кашка? Үч асый ат экен. Баасычы? 90 000 сом кеми бар экен. Эмне өнөрү бар эми мунун? Улагы, үйүрү бар экен. Кандай улактарга чабылып жүргөн? Беш бешке чабылып жүргөн экен, аламан улактарда жүргөн дейт мына. Диртилдейт го жаныбар. Мына. Номериңерди айтып койгула. Номерин айтып кетсек, 0554 менен 82 92 82. 92 82 номерине чалып байланыссаңыздар болот мына. 5 5ке чапсаңыздар ордунда тура албайт экен. 5 кашка. Бул кичине болгону менен өнөрү күчтүү экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым базарда болуп жаткан реалдуу гана бааларды сиздерге жеткирип турушка аракет кылабыз. Базарчыла.